Всем салам алейкум, диги. Короче, бүгүнкү видеодо перекупство дегенде дом алып, дом саттым, канча окупка кирдим, канча күндө окупка кирдим, бүгүнкү видеодо көрөсүңөр. Бүгүн 5-октябрь, саат түнкү 11 Россия сааты менен, Москва сааты менен. И бул жерде биз дом сатып алабыз. Короче, дом сатып алабыз дегенде, бул Савиядан дом алам. Негизи мен домду Фама ачканда Фамама деп алгам, бирок мен, кандай десем, Фама ачкан менен баары деле бул өзүмө мындай минус экен по любому. Мен азыр, менде бизнес жок, автопаркка акчаны кайдан алам дегендей. Еще менде бүгүн эме түгөйт, эки кыз, ошондуктан менде даже спидиактаям жок, аны госко салып салгам. И, кандай десем, казиного азарт болуп, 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 акыры бир үй кармап калайын деген ниет болду. Короче, бул жерде все верно, верно, верно деп өзүбүзчө вернолошуп атабыз. Эми, кандай десем, домду алдык, без скам, без эме, фрапс болду, нормально алынды, нормально сатылынды. Энди дейм да, эми мына бүгүн экинчи күн. Экинчи күн дегенде кечегиден бүгүнкү күн Кыргызстан сааты менен 1ден 1:30дын арасында бул домду мен саттым. Мен арада канча окуп көрдү десеңер, азыр көрөсүңөр. И неге мен буну алдым, неге саттым, билбейм, өзүм деле полову дегенден ала салгам. И шкафын көрө салайын дедим, интерес болуп, бирок шкафында эч нерсеси жок экен. Эми бизге самый главный шкаф эмес да. Короче, кайна, мына, короче, так, ну дедим. Короче, мага таштап коет. Бул мага айтканда обмен квартира деп. Мына квартирасынын номерин билип алайын да. Эми просто ойлогула да, бля, скамить этип кетсе бир болбо 10 квартирага. Мен 8де 5ке сатам дедим, бул 8де 450 деди. 50 кга квартирамды берем, госко чыксаң 75ка түшөт деген. Ошол үчүн мен атайын келиштим, бирок мен чисто окупта 2де 5 миллиондомун. 2де 5 миллион бир күндө мындай нормально эле перекупствого. Эми ойлонуп көрөм, дальше машиналар менен перекупство кылайын десем, биздин серверде экономика аз и буда адам мындай көп эмес, ошондуктан билбейм. Эми ал жагын билбейт экенмин, кандай болот, эмне кылабыз, билбейм. Эми перекупство болсо, перекупство менен деле эме кылып кое берем смело, ал мындай кыйынчылыгы деле жок ал нерсенин. И бул жерде көрүп алайлы, ровнобу, ровно эмеспи. 8 миллион 450 дейт, ровно. Эми кандай болсо эми туура. Бул мага суроо белгисин коюп атат. Эми азыр обмен дегенди бассам, эми балансым 8де 7ге барат, 8де 7 элем го общий. Ну, бастым и акча түштү, дом ага өттү. Бул мага өзү зам берем деген, еще зам дашь дейин. Эми бул, бля, эмне кылат экен, хз дейт. Ай, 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 скамщик. Мен 9 лям дегем. Ай, бля, күтпөдүм. Ну, эми, кандай десем, похуй. Эми бул эме деле мага интерес эмес. Эми яхта алып алсам, яхта менен жүрөбүз да секин. Короче, хата тоже деп мага отмазка кылып коет өзүнчө. Эми просто урайын десем, кыз экен да. Мужик болгондо, блять, пиздец урат элем. Короче, ладно, удачи дедим. Короче, и бул жерде мен водолаз, короче, бир кино көрүп эме кылып аткам. И бул кинонун атын. Короче, баарыңыздар билсеңиздер керек, 102 деген кино, эми реклама эмес, 102 деген кино. И бул кино деле кезинде звезда болгом. И бунун алдында «Мен сени сүйөм» дегенби, короче, билбейм.